Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге кошоктор тууралуу элдик салттардан баяндайбыз. Кошоктун этимологиясын алып караганда, акка кош деген сөздөн улам келип чыккан. Демек, киши о дүйнөгө кеткенде ошол кишинин ким экендигин, бул дүйнөдө эмне жакшы иш жасады, адамдык сыпаты кандай эле, жоктоп айта турган негизги ыр десек болот. Изилдөөдөн улам байкасак, түштүк кошокчулардын обону өзүнчө, ал эми түндүк кыргыз элинин айткан кошокторунун обону өзүнчө болуп, экөө кескин түрдө айырмаланып турат. Биз кошоктун канча түрүн өтө жогорку деңгээлде айта билген муундар менен жашап калдык, көрдүк аларды, катыштык, алардан таалим алдык, үйрөндүк десек болот. Ал эми азыркы күндө, ушул кезде абдан белгилүү тарыхый инсандар өтүп кетсе дагы, ушунчалык элди аркасынан ээрчиткен көсөмдөр, азаматтар, эр азаматтар, эл баккан эр азаматтар өтүп кетсе дагы, кошо албай мындай мүгдүрөп турабыз да. Бул элдик салтыбыздын деградацияга учурап жатканынын даана көрсөтмөсү. Мен кошокторду атам эрте өтүп кеткен үчүнбү, жүрөгүмө жакын алып, эрте үйрөндүм. Себеби бизди, азыр ойлоп турсам, 25 жашыбыздан кошок айтууга чоң апаларыбыз үйрөтүптүр, даярдаптыр. Кошок эмне экендигин, кандай айтыш керек экендигин, кандай обондотуп айтуу керек экендигин, кайсы сапаттарын кошуу керек экендигин күндөп түндөп биздин чоң апаларыбыз, чоң энелерибиз үйрөтчү. Эл ичинде баланчанын чоң кызы кошуп атат, ортончу кызы кошуп атат деп аңыз кылып айтышаар эле. Мен ушул кошокторду алты этапка бөлүп карадым. Ал кандай? Бул алты этапка бөлүп кароомо Алай ханышасы китебин жазып жатканда ушул Курманжан датка энебиздин Алымбек даткага кошкон кошогунан улам мага ушундай туюм келди, ушундай классификациялап ажыратууга мындай жол ачылды десем болот. Биринчиси, бул угузуу кошогу. Биринчи этаптагы угузуу кошокто кыргыз элинде салттуу маданият катары сиңип кеткен ошол жакындарына кантип угузуу керек. Бул биринчиден, комуздун өтө кайгылуу көкөй кестини кыргыз көчүн чертип угузуу унчукпай, ал эми экинчиси, табышмактуу ыр менен айтып угузмай, ал эми үчүнчүсү, кандайдыр бир деңгээлде ага жакындатып отуруп, жакын адамдар курчап отуруп, анан акырындап угузган. Себеби биздин элдеги ушунчалык жакшы салт, эгерде кокустан укса, инсульт, инфаркт болуп калбасын деп, ошол адамдын жакындарын аяган. Мен таң калдым, монгол элдери менен дагы биздин салтыбыз өтө окшош экен. Чыңгызхандын тун баласы Жоочу жоодо өлүп калганда, ошо тегеректе кошо аймакташ жашаган элдер угуза албай, айласы кетип, бука ырчыны дайындаган экен. Бука ырчы белсенип барып, комузун колго алып, кайгылуу күбүнү чалып, мынтип ырдап угузган экен: «Алтын боолуу ак шумкар айга карай сызыптыр. О, Айханым, бул эмне болуучу? Бул сөзүмдү жоручу. Күмүш боолуу көк шумкар күндү карай сызыптыр. О, Айханым, бул эмне болуучу? Бул сөзүмдү жоручу», — дегенде, Чыңгызхандын жүрөгү туюп, алтын боолуу ак шумкар айга карай сызганы: «О, шорум, ал менин Жоочум болгондур, Жоочум өлгөндүр», — деп кесе сүйлөп, дароо түшүнөт экен. «Туу түбүндө тураарым, тун уулумдан айрылдым», — деп, ушул Жоочуну абдан тирек кылып, улуу балам деп, өзүнө тирек кылып карманып турганын айтып, өтө жаны кейийт. Ошондон улам ал бука ырчыга нааразы болуп, «Кайдагы жаман сөздү, жаман кабарды угуздуң?» — деп: «О, кет, бука, кет, бука, кеби жаман ит бука, о, кет, бука, кет, бука», — деп ырдаган экен. Баягы биздин бука ырчыбызды. Ушул мезгилден баштап Кетбука деп аталып, Кетбука деген ат ошондон лакап аты калып калат экен. Кошокту айтууда өтө чоң салттуу жолун улап келаткан жана айта билген биздин Курманжан энебиз болгон. Курманжан энебиз жүрөгү сезип эле жүргөн, акыры бир күн Алымбек даткага кол салынып шейит болорун. Ал төрт ирет алып калган экен, бирок бешинчи ирет баары бир ал баш бербей, ошол хандыкка, Кокон хандыгына кетип, ошол жактан набыт болуп келет. Сөөгү келгенде жүрөгү туйган Курманжан эне чыйырчыктын белинде тосуп туруп, балдары менен ушунчалык кайраттуулук менен, акылмандуулук менен Алымбек датканын сөөгү арабага жүктөлүп келатканын көргөндө, аябай зээни кейип дагы, мынтип кошкон экен: «Улуу тоонун боорунан, бегим, улар болуп учсамбы, уламадан жол сурап, убал бир жанды кыйсамбы? Кара тоонун боорунан карлыгач болуп учсамбы, калпалардан жол сурап, о бегим, кара бир жанды кыйсамбы? Кыянын жолу буулбайт, бегим, эми сендей кылымда сендей туулбайт, бегим. Коктунун жолу буулбайт, бегим, эми кыргызда сендей туулбайт, бегим», — деп кошконун көрүп, өзүнүн акыл эсин жоготпой, өзүн өтө эмоцияга, кайгыга алдыртпай, акылы менен кошуп жатканын көрүп, элдин баары таң калат. Бул мына ушу биринчи уккандагы кошок. Ал эми экинчи кошокту биз ошо өлүктүн үстүнө барганда учур чак менен айтылган кошокту айтабыз. Изилдөөчү катары мен эмнени байкадым? Ар бир жерде адам өзүнүн дараметине карап кошкон. Бизде салттуу түрдө сакталып калган үлгүлөрүнөн бирөөнү айтайын. Бир ападан жазып алганмын, ошол өлүктүн үстүнө баргандагы кошогу: «Жайылган сууну кечпедим, жаның барда жетпедим, жаның барда мен жетсем, о кургурум, тамызбайт белем оозуңа тамчылатып сууну, укпайт белем сөзүңдү», — деп кошкон. Булар кээде төрт саптан, кээде алты саптан айтылып, аягында кадимки жоктоп, созуп уңулдаганы менен айырмаланган. Ал эми үчүнчү этабы — өлүктү майрам сууга алып, жууп, үйдөн чыгаргандагы кошогу. Бул арсар өткөн чак менен кошулат. Мисалы: «Айдай бир жаркын жүзүң эми ай тийбес жерде калаарбы, касиеттүү денеңди эми карачын басып каларбы?» — деп. Бул арсар өткөн чак менен ырдалганы, өлүк али үйдөн чыгып кете элек, ошон үчүн ал коштошуу иретинде ырдап аткан учуру. Андан кийин төртүнчү бөлүгү — өлүктү мүрзөгө коюп кайтканда, боз үйдөгү эң жакындары өткөн чак менен кошуп калды. Эми эле мисал келтиргендей: «Айдай бир жаркын жүзүң эми ай тийбес жерде калдыбы, касиеттүү денеңди карачын басып калдыбы?» — деп, мына өткөн чакта ырдап атат. Эми ар бир этапка карап маани берип, ошого карата ырдай билген экен. Бул кошоктордун изин мына ушинтип биз толуктап карадык. Акыркы этабы кошокту жыйынтыктоо иретинде кошкон. Себеби кыркындагы кошокто эми кыргыз өтө акылдуу болгондуктан, өлгөндүн артында ыйлап кечке отура бербестен, андан ары турмуш тиричилигин улап, кошокту токтотуп, белин бекем бууй тургандыгын мына ошентип кайрат менен кошкон экен. Бул жерине биз мисал келтирип кетсек, дагы деле Курманжан даткага кайрылабыз. Алымбек даткага кыркы чыккандагы кошогун айтып жатканда, Кудайархан боз үйдүн сыртында отурган экен. Курманжан датка мынтип кошуптур: «Оңдоп бир белимди буусамбы, бегим, орустан барып кол курап, өчүңдү өзүм куусамбы, бегим? Кынап бир белди буусамбы, бегим, кытайдан барып кол сурап, о бегим, кунуңду өзүм куусамбы, бегим? Кайрадан белин буусамбы, бегим, калмактан барып кол курап, өчүңдү өзүм куусамбы, бегим, деп кошкондо, Кудай селт этип чочуган экен. О, кудай урган, бул катын орустан кол сураса, кытайдан кол сураса, калмактан кол сураса, менин ордомду өрткө айландырып, таза айламды кетирет турбайбы деп, ошол кошоктун күчүн, касиетин байкаңыздар. Ошондон чочуп, ал Баткендеги өзүнө мындай качып барып бекинип жашай турган бийик мындай мунарасын курган экен. Менде дайыма мындай ой кетчү: эмне үчүн Баткендеги Кудайархандын мунарасы Кокондон алыс турат, кандай айырмасы бар, эмне үчүн алыс курган деген менде дайыма суроо түйшөлчү да. Кийин мен ушул суроонун жандырмагын мен ошо кара-кулжалык санжырачы Бөрүбай абадан мен кайра толуктадым десем болот. Себеби Кудайархан эгерде Кокон хандыгына аламат түшүп, кандайдыр бир кыйынчылык туулса, Баткендеги ошол мунарасына барып, ошол жактан бекинип жашоого ыңгайланышканын кийин билдим. Мунун баардыгын Кудайархан атайын пландаштырып жасаган экен. Бирок баары бир деле Кудайархан 1876-жылкы Кокон хандыгынын талкаланган учурунда ал өзүнүн даярдаган мунарасына деле барбай, өлкөдөн 32 арабага ордодогу баалуу байлыктарды, казынаны жүктөп туруп, башка жака качып кетти. Азыркы кезде кошокту айтканда атайын кошокчуларды чакырып айтып калды. Бул дагы биздин улуттук салтыбыздын деградацияга учурагандагы бирден бир күбөсү десек болот. Бирок ошол жалдап келген кошокчу ошол адамга күйгөнчөлүк же ошол адамдын сыпатын билет беле, сыпаттоону айта алат беле? Кошоктор фольклордук чыгармадагы эң кеңири өнүккөн, тараган жанр деп айттык. Бул кызды узатканда дагы акыл насаат сөздөрүн айтып кошуп отурган кыргыздар. Бир гана өлкө эмес, жакшылыктарда, тойлордо, кыз узатууда жана чоң чоң мааракелерде дагы кошуп ырдашкан. Дагы бир мисалды айтып кетсек, Манас эпосунда Чоң Казат окуясында Чоң Казатта Алмамбетти, Чубакты, Сыргакты өлтүрүп алат. Мына ушулар шыпшайдар тарабынан кырылып, атылып өлтүрүлгөндөн кийин Манаска дүйнө аалам көтөргүс оор кайгы басат дагы, кийин Алмамбеттин сөөгүн алып чыгып, Чеш төбөгө коет. Чеш төбөдөн бери Таласка ушу Алмамбеттин жоргосуна ушу кара жаап, Таласка келип, Арыкеге угузат. Биз мындан билебиз, өлүмтүктө бизде эркек кишилер дагы кошо билген. Биз көзүбүз менен көрүп калдык чоң аталарыбыз кандай кошконун. Манастын Алмамбетке жана ошол учурду айтып кошуп турган жери: Ак кула окко учурдум аяш, алтын аяр чок белбоо аяш, Азизкандын гана жалгызын аяш, Алмамбет шейит кетирдим аяш, канатымдан кайрылдым аяш, караан кылып отурган кан жубактан айрылдым аяш, Азизкандын жалгызын аяш, о дүйнө мен кетирдим аяш, канатымдан кайрылдым аяш, кан досум Алмамбеттен айрылдым аяш, деп угузуп отурат. Анан ошол эле учурда кайра улантат: бир эле мезгилде Алмамбеттен, Чубактан, Сыргактан ажырап калгандыктан, ал кайра кошогун Манас мынтип уланткан экен: Мен бейжинди чаптым, кек алдым аяш, бааласа жанга табылбас аяш, мен сыргагымды жеп алдым аяш, мен канатым окко жулдурдум аяш, кабыландан айрылып, мен караңгүн жанды тындырдым аяш, мен канатым гана өрткө чалдырдым аяш, кабыландын баарысын мен какан чыңга алдырдым аяш, деп зээни кейип турат. Бул учурду көп изилдөөчүлөр Манас эпосу бүтүндөй кошоктордон турат деп да айтышкан. Жок. Эң эле белгилүү жери, адам көтөрө алгыс оор кайгыда турган Манастын кошоктору даана байкалат. Калган учурда кадимки эле социалдык турмуш сүрөттөлгөн деп айтсак болот. Ушул эле жерден дагы айтып кетиш керек, Токтогул Сатылганов Сибирден келгенде жалгыз баласы Топчубай өтүп кеткенин, аялы башка турмуш куруп кеткенин коргоол ырчы мынтип угузган экен Токтогул Сатылгановго: «Күлгүндү кийип кирдеткен, күлүктү минип тердеткен күкүгүң жалгыз Топчубай, о токо, күн тийбес сапар жол кеткен», — деп. Апасы ыйлап отуруп көзү көрбөй калат, аялы кетип калган болот, ал эми жалгыз Топчу деген баласы өлүп калган болот. Муну Коргоол Досиев мына ушинтип угузган экен. Манас доорунан берки дагы бир мисалды айтсак, Ормонхандын жакын адамы Төрөкелди картайып калган урагында төрт аялы бар экен. Сынамакчы болуп: «Мына мен өлдүм дейин, мага арнап кошкула, кимиңер кандай кошконуңарды тирүүмдө угайын, өлгөндөн кийин каяктан?» — деп, узунунан жатып калат өлгөн адамдай болуп. Ошондо биринчи аялы дагы күңк мүңк этип эле такыр кошокту баштай албайт, кошо албайт. Экинчи аялы дагы кошо албай коет, үчүнчү аялы дагы кошо албай коет. Кезек төртүнчү аялына келет. Төртүнчү аялына келгенде, ушунчалык кайраттуу, өзү дагы сөөк сабактуу, иштерман аял экен. Бул олжо катын болгон экен. Олжо катынды түшүнөсүздөр, кандайдыр бир тартууга келген аял. Анан аны анчейин баалабай, мал бактырып койгон экен. Ошол төртүнчү олжо аялына келгенде, ал бөйрөгүн таянып туруп: «О төрөм, сен кош дедиң, кошоюн, кошпой кантип коеюн? О төрөм, сен элди эзгениңди койбодуң же катынга такыр тойбодуң. Төрөм, бугудан тандап муну алдың, булкулдап сага ыйлабаган соң, ой, бултуйтуп туруп эмнеге алдың?» — деп. Андан кийин экинчи аялына: «Саяктан тандап муну алдың, салбаалап сага ыйлабаган соң, салпайтып туруп эмнеге алдың?» — деп, аны дагы жиктеп коет экен. Андан кийин үчүнчү аялына айтат экен: «Солтудон тандап муну алдың, бегим, солкулдап сага ыйлабаган соң, ой, солдойтуп муну эмнеге алдың?» — деп, аны дагы ушинтип критикке чыгарып коет экен. Ошондо өлүмүш болуп жаткан Ормон хан ордунан тура калып: «Атаңдын көрү, ак малымды берип, адалдап, айдап айдап, калың мал берип алган, ак никелеп алган жубайларым кыңк мыңк этип кошо албайт, көрдүңбү? Мен тартууга келген олжо катыным мени кошо согуп, баарыбызды бириктирип, катарынан согуп, ыйлап неме кошуп атат. Демек, менин сөөгүмдү агарта турган, өлгөндө даңазамды чыгартып кошо турган ушул аял турбайбы», — деп, сыргага абдан ыраазылыгын билдирет экен. Эшиктен жумушчуларын чакырып: «О баланча, келгиле бери, киргиле, айтаар керезим бар», — деп. «Мен өлүп калсам, мындай кылгыла дегенден да алысмын. Сыргага бүгүндөн баштап ак үйдү көтөргүлө, сыргага бүт камылгасын жасап бергиле, баардыгын белендеп бергиле. Мен өлгөндө менин сөөгүмдү агарта турган, менин даңазамды чыгарып кошо турган ушул сырга экен. Мен булардан үмүт этпейм, булардын оозунан эки ооз сөздү байлап айта албайт экен, байланыштырып», — деп, жигиттерине кайрылат экен. «Демек, тездеп үй тиккиле», — деп, мындай атайын чакыртып туруп кайрылат экен. Мына, көрдүңүздөрбү, турмушта ушунчалык акыл эс менен акылды пештеп кошкон, акындык менен төгүп кошкондорду, ак жаандай салбаалатып кошкондорду даңазалап келген. Мен дагы андай кошокчулардын бир четин көрүп калдым, таалим алдым. Кимге кандай кошоорун, атасы өлгөндө кандай кошоорун, энеси өлгөндө кандай кошоорун, кудай сактасын, жаш өлгөн бир туугандары өлүп кетсе кандай кошоорун, булардын баардыгын атайын орду, тартиби бар экен. Мен турмуштан ушуларды изилдедим, ушуларды айта билүү абзел экен. Анан кийин бир кошокчуну жалдап келип отургузуп коюп айттыруу ал болбогон иш экен. Чындап ыйласа. Сокур көздөн жаш чыгат болуп, ар бир адам өз адамына күйүп кошкондон өтөрү жок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер элибизде кошоктор кандай айтылып келгенин, Манас эпосунда Манас чоң казатта жакындарынан айрылганда кантип кошкондорунан маалымат алдыңыздар. Кийинки көрсөтүүгө чейин саламатта болуңуздар.